Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Кутман таңыңыздар менен, урматтуу мусулман бир туугандарым. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизге бардык нерсени, жашоодо бактылуулуктун жолдорун үйрөткөн. Ар бир дуалардын, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Афзалу дуа», дуалардын эң жакшысы «Альхамдулилля» дейт. Афзалу зикр, зикирлердин эң жакшысы «Ла илаха иллаллах». Айтайын деген маселе, урматтуу мусулман бир тууган, тилекке каршы, кээ бирлерибиз 60-70ке кирип калсак да, мусулмандын перзенти болуп, кээде төшөккө жаткан дуаны да билбейбиз. Төшөккө жаткан кезде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Бисмика аллахумма амуту ва ахья», Аллахым, сенин ысмың менен өлөмүн, сенин ысмың менен кайра тирилем дейт. Уйкуда өлүктүн бир тууганы, өлүк сыяктуу уйкуга кирген кезде: «Аллахым, сенин атың менен өлүп, сенин атың менен тирилем» дейт. Жараткан Аллах табарак чыныгы өлүм келген кезде да Аллах Тааланын аты менен, калимаи шахада менен, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух», күбөлүк берем, Аллах жалгыз жана күбөлүк берем, Мухаммад алейхисалам Аллах Тааланын кулу жана элчиси, ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах келиме менен жан таслим кылууду Аллах Таала насип этсин жана кабырда да ушул келиме менен тирилүү Аллах баарыбызга буйрсун. Урматтуу мусулман бир тууганым, ал эми эртең менен уйкудан турган кезде пайгамбар алейхисалам үйрөткөн сүннөт: «Альхамдулиллахи ахьяна ба'да аматана ва илайхин нушур». Альхамдулиллахи, Аллах Таала хамд санаалар болсун, мактоолор болсун. Ал Аллах ахьяна ба'да аматана, бизди өлтүргөндөн кийин кайра тирилткен Аллах Таалага шүгүрлөр болсун деп. Уйкудан турган дагы чоң бир нимат, урматтуу мусулман бир тууган. Кээ бирлери уйкудан турган кезде оозубузга келген сөздү сүйлөп, чочуп тура калбастан, көздү ачкан кезде да «Альхамдулиллахи ахьяна ба'да аматана ва илайхин нушур», өлтүргөндөн кийин кайра тирилтип, кайра бир таңга жеткизген Аллах Таалага шүгүрлөр болсун, ва илайхин нушур, жана биздин кайра кыяматта тирилип, жараткан Аллах Таала бара турган жерибиз Аллах Тааланын асты деген сөз. Урматтуу мекендешим, дагы бир таңга жеткизген Аллах Таалага шүгүрлөр болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.